Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн границага чыгып кирүү, Москва – Казакстан каттамдары. Ыңгайлуу, шарттары жакшы автоунаалар, стажы жогорку айдоочулар. Жолдо жана чек арада жардам беребиз. Байланыш телефонубуз: 7925 245 34 11. Түрк жана кыргыз жарандары чатакташып, кыргыз жигит аны ордуна койду. Бишкекте түрк жана кыргыз жарандары чатакташып, кыргыз жигит аны ордуна койду. Мындай видео социалдык түйүндөрдө тарап жатат. Кыска видеодо кыргыз жаранын түрк жаранына туура жүрүүгө чакырып, жемилеп жатканын көрүүгө болот. Окуя качан, кайда болгону азырынча белгисиз. Көтүңдү кысып жүр, уктуңбу? Аракет болсоң, мына сен Кыргызстанда жүрөсүң, эй! Отасыңбы? Эй! Сен Кыргызстанда жүрөсүң, ёб твою мать, блядь! Эй! Сен Кыргызстанда жүрөсүң. Көтүңдү кысып жүргүлө. Еще Уктуңбу? Можно? Эй, уктуңбу? Эй, уктуңбу деп атам. Эй, уктуңбу? Сен Кыргызстанда жүрөсүң, блядь, түрктөрүнө. Көтүңдү кысып жүргүлө. Эй, кыргыздар! Не? Не? Не, коркутасыңар башка болуптан. Парня, сен кел. Эй, сен тынч.